Могулар, карачы, курсагы жер тиет го булардын. Бооздо жакын, эрте боозду эми ушулар, а? Мыналар, карачы. Базар Коргон базарынын жанында экен ушул элер. Бишкектен кечинде келиптир. Россиядан алып келиптир. Мына Базар Коргондогу Чубак менен Сыргак балбандын бээлери экен. Азыр мен ушул бээлердин маалыматын сиздерге алып берейин. Кимге жакса, чалып байланышасыздар. Баары боз, бир экөө эле кысыр дейт. Мен биринчи аралап тартып көрсөтөйүн. Анан маалыматтарын алып берейин. Аябай жоон бийлер экен бирок. Кечинде келип түшүптүр ушу Базар Коргон базарынын жанында эле. Бир коргондун ичинде турат экен. Азыр канча баш, эмелери кандай, бүт маалыматтарын алып берейин толуктап. Калганын өзүңүздөр келип көрүп, жаккан болсо баалашып ала бересиздер. Жагынан, бул жагында да экөө турат. Палбандар ушул жерде жүрөт. Азыр биз маалыматтын бир четинен баштайбыз. Анда маалыматын баштай берели. Ассаламу алейкум, палбандар. Келдим, рахмат. Жакшы келип алдыңарбы өзүңөр? Жакшы. Бул бээлер каерден келди? Абакандан келди. Абакан. Кече келди, кече эмне келип түштү, түнү келип түштү бээлди. Канча баш? Эмнеде 12, 13 баш. 13 баш. Бооз, кысыр кандай? Бооз баардыгы эле боз. Эмнеден экөө, үчөө кысыр. Калган жалаң баардыгы боз. Жакшы экен. Жаш бээлер баардыгы. Үрөн кылам дегендер болсо келе берсин. Жендери эми жакшы, чоң-чоң. Үрөн кылып сабайбыз дегендер болсо. Үрөн кылабыз дегендер. Жакшы экен. Ден соолуктары жакшыбы баарын? Ден соолуктары баары жакшы, ичип жегени баардыгы жакшы. Жаштары эң узагы эле 3 асы. Калган жалаң жаш бээлер, 2 асы, жаңасы ошондой. Жакшы экен. Чубак, эмеси кандай болот булардын баасы? Баасы келишим бар да. Базар баасында эле. Базар баасында эле келишим бар да, жактырган боюнча. Жактырганына карап эле келишим бар. Жакшы экен. Мен дагы жакындан тартайын анда. Карап өзүбүз алып келдик, эң чыгса деле болот. Баардыгы үрөн бак бейлер, жаш бейлер баардыгы. Жакшы экен. Мына аралап дагы көрсөтөйүн алды жактарынан. Жоон жакшы бейлер экен, бирок бойлору да бойлуу экен, мындай жанына келсең. Жол келиптир дейт анан. Кичине жүдөп турушу да мүмкүн дейт. Түн эле келип Бишкектен ушул жерге түштү. Абакандан келген бейлер. Могулар, карачы, курсагы жер тиет го булардын. Бооздо жакын, эрте боозду эми ушулар, а? Мыналар, карачы. Могул жашыраак окшойт наркынса. Наркы четтеги. Ону тоорулар дагы жакшы экен. Базар баасында экен. Жактырсаңар, каласыңар бирден, каласыңар оптум сата берет экен. Баасы базар баасында, базарга карап, тандаганына карап бере беребиз дейт. Чөптөн чачып коюптур. Чөпкө тоюптур. Карачы, жебей калыптыр. Палбандар дагы палбанча эле чачыптыр да чөптү. Алды жактарынан мынакей. Жакшы экен бирок бээлери. Мында турат экөө. Мен WhatsApp номурду калтырайын. Кимге жакса, чалып байланыша бересиңер. Дареги мына мал базардын эле жанында, трассанын жээгинде эле, ушул коргондо экен. +996 773 773 76 76 98. WhatsApp прямой барбы? Бар, ошо WhatsApp'тагы связьда ушунда.